Украинанын орус аскерлеринен тазаланган Буча шаарында адамдардын сөөктөрү жапырт жашырылган жайлар дагы эле табылып жатат. 12 апрелде шаар мэри Анатолий Федорук 403 кишинин сөөгү табылганын билдирди. Алар алдын ала маалыматтарга караганда орус аскерлеринин колунан ажал тапкан. Час оккупации места Бучаны басып алган маалда орус аскерлери адамдарды жөн гана украин тилинде сүйлөгөн үчүн, ыктыярчыларга же биздин коопсуз күчтөргө жардам берген үчүн гана өлтүрө беришкен. Орус аскерлери карапайым тургундарды өлтүрүшкөн. Кошмо Штаттардын президенти Джо Байден орус армиясынын Украинадагы аракеттерин алгач ирет геноцидке теңеди. Ал бул АКШ өкмөтүнүн расмий билдирүүсү эмес экенин тактады. Ооба, мен аны геноцид деп атадым. Анткени Путин жөн гана украиналык болуу мүмкүнчүлүгүнүн өзүн жок кылуу аракетин көрүп жатканы күндөн күнгө ачык болуп жатат. Далилдер да көбөйүп баратат. Өткөн жумага салыштырмалуу башкачараак. Орустар Украинада жасаган акылга сыйбас иштердин далилдери чыгып жатат. 13 апрелге караган түнү жасаган билдирүүсүндө Украин президенти Владимир Зеленский дагы Буча жана Киевдин жака белиндеги башка шаарларда орус аскерлери аялдарга жана балдарга көрсөткөн акылга сыйгыс зулумдуктардын далилдери ачыкталып жатканын билдирди. Орусия мындай дооматтарды четке кагып, Бучадагы окуяларды фейк деп атап келет. Орусиянын президенти Владимир Путин 12 апрелде жасаган билдирүүсүндө Москванын Украинага кол салуудан башка аргасы жок болгонун айтты. Ход специальной военной операции идет по плану. Атайын операция план боюнча жүрүп жатат. Мен албетте коомдо жана чет жакта болуп жаткан талкууларга тыкыр көз салып турам. Биз коомчулуктан эч нерсе жашырбайбыз жана биз аскердик иштерди объективдүү чагылдырышыбыз зарыл. От общественности ничего не скрывать. Деген Путин аскердик операция коюлган максаттарына жетмейинче улана берерин убада кылды. Ал арада Москва Мариупольда Украинанын миңдей деңиз аскери багынып бергенин 13 апрелде билдирди. Бул маалыматты Украин тарап растай элек. Аскердик эксперттердин эсебинде Орусия 24 февралда Украинага согуш ачуу менен дароо эле Киевди жана башка ири шаарларды басып алууну көздөгөн. Бирок украиндердин коргонуп туруштук беришинен улам согуштун биринчи баскычында Москва утулуп калды деп эсептешет байкоочулар. Учурда орус аскер жетекчилери баардык күчүн Донбасс тарапка топтоп жатышат. Элиза Киненбаева, Айбек Кулчуманов, Азаттык.